Салам, урматтуу катталуучум. Бүгүнкү өзгөчө вебинарыма кош келиңиз. Бул вебинар эне айыкса бала айыгат деген темада болмокчу. Бул вебинарда биз талкуулай турган эң негизги нерсе бул эненин психикалык абалы балага кандай таасир этет. Эмне себептен эне айыкса, андан кийин гана бала айыгат деген темада сөз кылмакчыбыз. Анткени азыркы учурда барыңыздарга белгилүү болгондой, аутизм менен, СДВГ менен, сүйлөөнүн кечигүүсү менен өтө көп жаш балдар ооруп атат. Ошол себептүү мына ушундай балдары бар энелерге дал ушул вебинарымды арнамакчымын. Буга чейин сүйлөөсүндө, өнүгүүсүндө көйгөйлөрү бар 1300дөн ашуун баланын ата энеси менен иштештим. Менин атым Бекжан Турабеков. Өзүм 5 жылдан бери ушул сүйлөөсүндө, өнүгүүсүндө, мезинин, когнитивдик функциялардын өнүгүүсүндө көйгөйлөрү бар балдар менен 5 жылдан бери иштешип келем. Бул 5 жыл алкагында 1000ден ашуун бала менен иштешип, алардын ата энелери менен иштешип, мына ошол бүт иштешкен балдардын көпчүлүгү түрдүү ушундай аутизм, СДВГ, сүйлөөнүн кечигүүсү жана башка түрдүү оорулардан ийгиликтүү түрдө айыгышып, сүйлөөсү жакшырып, абалдары жакшырып, сонун абалга келди. Бирок ошол эле учурда менин практикамда эч кандай айыкпагандар дагы болду. Ошондуктан неге бардык балдар айыкпайт? Эмне себептен кээ бир ата энелердин балдары айыгып атат, а кээ бир ата энелердин балдары айыкпай калып жатат деген суроо мени энелердин психикалык абалына терең кирип, дал ошол вебинарды өтүүмө түрткү болду. Ошондой эле диагностикумага жазылган бир эненин бул суроосу дагы мени ушул вебинарды өтүүмө шык берди. Ал эне мындай дейт: доктор, балдар айыгып жаткан апалар менен сүйлөшсөм дейт, бардыгы психикалык абалымды жакшырттым эле, мына ошодон кийин балам айыгып кетти деп жатышат. Бул кандай? Негизи ушундай чын эле болобу? Баягы эне өзүн жакшыртса бала чын эле айыгып кетеби? Муну эми кээ бир видеолордон көрүп калабыз, психологдор айтып калат, башкалар айтып калат. Бунун кандай чындыгы бар деген мага суроосун берди. Бул суроо чынында ар бир эне үчүн өтө кызык. Бирок бул суроого фантазиялардын, далилсиз ойлордун негизинде эмес, мына ошол вебинарда мета-анализдердин, фактылардын негизинде сиздерге баяндап берүүгө туура көрдүм. Чын эле эненин абалы балага таасир этеби? Эненин психикалык состояниясы балага таасири барбы? Чын эле эгер эне өзүн оңдосо, бала өзүнөн өзү айыгып кетүү мүмкүнчүлүгү барбы? Дал ошол суроолордун үстүндө мына ушул вебинарда сөз кылабыз. Өзүм байкаган бул психикалык абалдарды сиздерге жөн эле жеке оюм менен эмес, мета-анализдердин негизинде, клиникалык изилдөөлөрдүн негизинде айтып берем. Ошондой эле бул вебинарда, урматтуу катталуучум, эненин балага таасир эткен эң негизги 3 этаптуу жашоонун айланасында сөз кылмакчымын. Биринчи этап бул кош бойлуулукка даярдануудагы эненин балага тийгизген таасири. Экинчи бул вебинарда сөз кыла турган таасир бул кош бойлуу учурдагы эненин балага таасири. Үчүнчүсү уже бала төрөлгөндөн кийин эненин абалы кантип балага таасир этет. Бул жакта уже үчүнчү бөлүктө атанын да абалын кошуп кеттим. Мына ушул эң негизги 3 тематикада сөз кылмакчыбыз. Анткени кош бойлуулукка даярдануу, кош бойлуу убак жана бала төрөлгөндөн кийин да ушул 3 убак эненин эң оор, эненин эң маанилүү убактары болуп эсептелет. Мына ушундай эң маанилүү убактарда эненин абалы кантип балага таасир этет, дал ушул темаларда сөз кылмакчыбыз. Мына ушул убактардагы эненин абалы баланы аутизм болуп калуусуна, сүйлөй калуусуна канчалык таасир этерин, эмнеге таасир этерин, эмне факторлордун айынан таасир этерин дал ушул вебинарда фактылардын негизинде сизге баяндап берем. Вебинардын аягына чейин көргөндөргө менин VIP диагностикама катталууга түрдүү жеңилдиктер болот. Ошого вебинарды аягына чейин көрүңүз, өткөрүп жибербеңиз. Ошондой эле вебинарды көрүп атканда жөн эле угуп койбой, жүрөгүңүз менен кабыл алууга аракет жасаңыз. Анткени бул вебинарда сизге эң маанилүү нерселерди айтып бермекчимин. Анда эмесек кеттик. Биринчи таасир, жана айтып кеткендей, бул кош бойлуулукка даярдануудагы эненин балага таасири. Бул клиникалык изилдөөнү карай турган болсок, 2021-жылы өткөрүлгөн клиникалык изилдөө атайын ушул энелердин ден соолугу боюнча чыгарылган журналда көпчүлүк аялдарда 70-80% кош бойлуулук маалындагы депрессия же тынчсыздануу кош бойлуулукка чейин эле башталганы аныкталган. Мындайча айтканда, эненин кош бойлуу учурга чейин эле
абалын кош бойлуу учурдагы абалы билгизип коет деген сөз да. Мындайча айтканда бүт ушул депрессияда жүргөн энелер кош бойлуу учурда дагы тынчсызданып, кыйналып, токсикоз болуп, нерв болуп, булар кош бойлуулукка чейин эле ошондой абалда болгону аныкталган. Тилекке каршы эгер эне ошондой абалда болуп туруп кош бойлуу боло турган болсо, бул баланын мээзине, нерв системасынын өнүгүшүнө, когнитивдик функцияларына түздөн түз таасир этет деп мынакей ушул 2021 чыгарылган клиникалык изилдөөдө айтылып кеткен. Экинчи изилдөөнү карай турган болсок, кош бойлуулукка чейинки депрессия баланын эмоционалдык реакциясын күчөтөт деген изилдөө болгон. Бул дагы Австралияда жүргүзүлгөн 20 жылдык перспективдик изилдөөдө кош бойлуулукка чейинки депрессия же тынчсыздануу балдардын 37%га эмоционалдык реактивдүүлүгүн жогорулатары аныкталган да. Мындайча айтканда, эмоционалдык реактивдүүлүк деген бул эмне? Бул баягы бала кичине эле нерселерге нерв болуп, кичине эле нерселерге кыйналып, өзүнүн эмоцияларын башкара албай, нервный системасы өтө мындай возбужденный абалда иштеп калат да. Мындай абалда иштеген баланын мээзи баланын нерв системасына, сүйлөөсүнө, өнүгүүсүнө аябай чоң таасирин тийгизет. Көрдүңүздөрбү? Ошондуктан бул жөн эле сөз эмес, жөн эле нерсе эмес, бул 20 жылдык перспективдик изилдөө болуп эсептелет. Бул уже реалдуу факт, урматтуу катталуучу. Үчүнчү изилдөөнү карай турган болсок, психологиялык травма же стресс. Бул деген эмне? Мисалы, эненин баягы балалык чагындагы атасы карабай койгону, ата энесинин мамилесинин негизинде алган травмалары, негизи эле ушул жаштык кезинен баштап, же болбосо бир аз чоңоюп калганда бир нерседен катуу коркуп, же бир нерседен чочуп кетип, же жашоосунда бир өтө бир оор кырдаалдарга кабылып, мисалы ата энеси өлүп калып жаш кезинде же бир башка болуп, негизи эле ар кандай жашоодогу ушундай психологиялык травма жана стресске, катуу стресске дуушар болгон энелердин балдарында уже жүрүм туруму, алардын поведениялары кадимкидей өзгөрөрү изилдөөдө далилденген. Мынакей атайын өнүгүү жана психопатология боюнча 2022 жылы жарыяланган изилдөөдө айтат, ушул посттравматикалык стресс белгилери бар аялдардын балдары дейт, 3-5 жашында өтө катуу тынчсызданып, өтө катуу өзүнүн нерв системасын башкара албай мындай оор абалдарга кабылып калары көрсөтүлгөн. Изилдөөдө кош бойлуулукка чейинки психологиялык жаракаттар кийинки мундун психологиялык өзгөчөлүгүнө да таасир этери далилденген. Бул деген сөз жөнөкөй сөз менен айтканда, эгер эне өзүнүн ушундай стресстери менен, өзүнүн ушул эсте калып калган баягы өткөн убактагы абалдары менен жок кылып, алар менен иштеше албаса, тилекке каршы бул дагы балага түздөн түз өзүнүн терс таасирин тийгизери далилденген. Кийинки изилдөөнү карай турган болсок, кош бойлуулукка даярданбай эле түрдүү психикалык оорулар менен, түрдүү психикалык абалдар менен эгер эне кош бойлуу болуп кала турган болсо, анда эненин баягы баласы 4-7 эсеге чейин анын эрте төрөлүп калуусу, же болбосо боюнан түшүп калуусу, бүт ушундай абалдын ыктымалдуулугу 7 эсеге чейин жогору болот деп мына ушул 2020 жылы атайын ушул клиникалык медициналык журналына чыгарылган изилдөөдө айткан, урматтуу катталуучу. Ошондуктан эненин кош бойлуулукка чейинки психикалык абалы дагы баланын өз-өзүнө, анын мээзинин калыптануусуна түздөн түз таасир этет. Ошол себептүү дагы бир факт айтып кете турган болсом, урматтуу катталуучулар, эненин тамактануусу жана стресстик абалы баланын акыл эсине жана кыймыл өнүгүүсүнө дагы таасир этери 2017 жылы чыгарылган изилдөөдө далилденген. Бул изилдөөдө эмне дейт? Кош бойлуулукка чейинки кандагы гомостейндин деңгээли жогору аялдарда балдарында психомотордук өнүгүү жана интеллект көрсөткүчтөр төмөн экени аныкталган. Гомостейн деген белок болот. Мындай белок көпчүлүк учурда баягы эне өтө катуу стресс алганда, өтө катуу бир нерселерге дуушар болгондо, организмге фолиевая кислота жетишсиздигинде мына ушул белок жогорулап кетет. Мына ушунун жогорулоосу дагы түздөн түз баланын когнитивдик функцияларына, мээзине таасир этери далилденген. Жыйынтыктап айта турган болсок, урматтуу катталуучулар, мынакей бул таблицада көрсөтүп кеттим. Эненин абалы кош бойлуулукка чейин стресси, депрессиясы, тынчсыздануулары, переживаниялары, өткөн нерселерин эстөөлөрү, психикалык абалы, стресс, туура эмес тамактануусу, бүт ушул нерселер кош бойлуулукка чейин эле баланын уже келечекте пайда боло турган баланын ден соолугуна, психикалык абалына таасири тийгизери далилденген. Ошондуктан менин жыйынтыгым бул биринчи таасирге. Эгер аутизми жок, психикалык абалы нормада, сүйлөөсү нормада, өнүгүүсү нормада боло турган бала төрөгүңүз келсе, сизге айтар анда кеңештен. Биринчи,
кош бойлуулукка эненин сиздин физикалык жактан абалыңызды даярдоо керек. Сиздин анализдериңиз кандай, ден соолугуңуз жакшыбы, физикалык абалыңыз, организмиңизде ферритин, витамин D, фолиевая кислота, өнөкөт ооруларыңыз жокпу, тиштериңиздин абалы, гормондоруңуздун иштөөсү, өзүңүздүн сезимдериңиз, өзүңүзгө болгон бааңыз, психикалык абалыңыз, тынчсызданууларыңыз, бүт бул нерселерди конкреттүү түрдөн изилдөө кылып, диагностика кылып даярдоо керек. Ошондой эле энени эмоционалдык жактан даярдоо керек кош бойлуулукка. Бул да өтө чоң мааниге. Кантип мен эне болом? Бизди айрыкча эмоционалдык жактан даярдамак түгүл, көпчүлүк учурда эненин ошол даже апалары, кайненелери бардыгы эмоционалдык жактан кайра бузуп салат. Сен кантип апа болосуң мен билбейм. Ушу сенин кантип сен бала төрөй аласың? Кандай эне чыгат сенен? Өзүң эптей албай жүрөсүң, анан кантип балалуу болосуң деген сөздөр менен таскеринче кайра эмоционалдык жактан талкалап салат даярдамак түгүл биздечи, кыргыздарда көбүнчө. Үчүнчү, сөзсүз түрдө терең диагностика кылып организмдеги эң маанилүү 5 элементке көңүл буруш керек. Алар эмне десеңиздер, витамин D, ферритин, фолиевая кислота, йод и эң негизгиси темир. Мына ушул элементтерге и омега 3 мына ушул 5 элементке өзгөчө көңүл буруп, бул 5 нерсени идеалдуу абалга алып келмейинче негизи эле мен көп энелерге сунушум кош бойлуулукка кадам таштабай эле турганыңар оң болот. Эркек дагы бул жерде 4-нчү нерсе, эркек дагы ата болууга даярдыгын көрүү керек. Себеби дегенде азыр көпчүлүк учурда бул балалуу болуу процессин көпчүлүк эле мындай жөнөкөй эле бир катары сезишет. Ооба, албетте Аллах Тааланын бергени, ырыс кызы бардыгы жакшы бул нерседе, бирок адам деген мындай акылын иштетип, акыл берген бизге себептерди кылып, ошол Аллах берип аткан ырыскыны дагы идеалдуу кылып кабыл алууну үйрөнүш керек. Жөн эле эмне болсун деп эле балалуу боло бергенде тескерисинче ал кийин эненин абалына, баланын келечегине, сиздин абалыңызга дагы өзүнүн терс таасирин тийгизет. Ошондуктан бизге динибизде дагы жада калса себептерге көңүл бур, даярдык көр, ден соолукту кара, ошого жараша анан кийин эмне балалуу болууга камданыш керек деген нерселер бизде эмне айтылып келет. Ошондуктан бул нерселерди кылмайынча жөн эле кош бойлуу боло бергенди сунуштабайт элем сиздерге. Өзүмдүн практикамды айта турган болсом, атайын мен ушул кош бойлуулукка даярданам деп бир катталуучум, 26 жаштагы катталуучум кайрылды. 26 жаш, экинчи кош бойлуулук болчу. Мына анализин карасаңыздар, мынакей кош бойлуулукка чейинки абалы ыйлай тургандай деңгээлде. Эгер ушул катталуучум кош бойлуу болуп калганда эмне болмок? Мына ферритин караңыздар, 7-де турат. Бул деген сөз ыйлай тургандай абал. Мындай абал менен кош бойлуу болбош керек. Азыр бизде 90% аялдар дал ушундай көрсөткүч менен кош бойлуу болушуп атат. Айшакан деле төрөп атпайбы, тиги деле төлөп атпайбы, мен деле ушинтип эле төрөп койгом. Анемия мага эмне экен деп туруп төрөшөт. Ошонун айына мына азыр эмнеге аутизм көбөйүп атат, эмнеге балдардын сүйлөөсү кечеңдеп атат? Мына бүт ушул абалдын айынан болуп атат. Ошондуктан сиздерге сунушум мына ушинтип бүт текшерип, мына көрдүңүздөрбү, анализдерин көрүп, андан кийин катталуучума мынакей жашоосун карасам, тынчсыздануу жок, баш айлануу, мындай жашоосу идеалдуу да. Бирок могу симптомдордун айынан катталуучумдун абалы начарлап кеткен, психикалык абал. Эмне? Тынчсыздана берет көп, баш айланат, өзүн алсыз сезет, дем жетпейт. Бул симптомдор эле мына. Жашоосу идеалдуу, акча жактан, башка жактан эч маселе жок. Бирок могу симптомдор эле психикалык абалына терс таасир этип, өзүнө болгон кам көрүүнү жоготуп, өзүнө болгон ишенимин жоготуп, тревожный абалга алып келип койгон да. Бул абалдардын айынан өзүнүн психикалык абалын башкара албай калган. Көрдүңүздөр, ошон үчүн көпчүлүгүңүздөр ойлойсуздар да, баягы эгер туугандарың сени түшүнсө, акчаң бар болсо, бай болсоң, баары сени колдосо эле, сен психикалык абалың идеальный болуп калат деп. Жок. Мондай эгерде организмде анемия болуп атса, оору болуп атса, витамин каяктан организм психикалык абалы нормада болот. Ошондуктан мындай физикалык абалдарды сөзсүз түрдө дарылаш керек. Бул пациентим ийгиликтүү даярдык көрүп, азыркы учурда баласы уже 3 айлык болуп калды, кош бойлуу болуп калды. Эми мен күн ар ай сайын ошол VIP көзөмөлмө катталып алган. Күн сайын өзүнүн абалы менен бөлүшөт, дарыларын ичкенин, состояниянын баарын бөлүшүп, сонун абалда эмне төрөткө даярданып жаткан учуру. Мурдагы кош бойлуулукка салыштырып карай турган болсок, мурдагы кош бойлуулук өтө оор, суусуздануу, токсикоз өтө оор өчкөн, а биякта организмин даярдап кош бойлуу болгон үчүн азыр бардыгы как обычный сонун өтүп атат деп бөлүшүп жаткан учурум.
Эгер организмде ушул баягы ферритиндин өтө төмөн деңгээли менен кош бойлуу болуп алганда эмне болмок? Албетте төрөлө турган балада 7-8 эсе сүйлөөсү начар бала төрөлүү коркунучу болмок. Баласынын мээ борборлору өнүкпөй калат. Центр Брока, Вернике деген борборлор өнүкпөй калмак. Баласынын когнитивдик функциялары өспөй калуу коркунучу жогору болмок. Ошондуктан кош бойлуулукка даярданууда жөн эле баягы бизде бир инфекциялар текшерип коелу, бир УЗИден өтүп коелу деп эле баягы күйөө менен аялы гинеколог барат, уролог барат. Ошо менен эле бүтүшөт да. Жок урматтуу катталуучум. Бул жерде эгер сиз кош бойлуулукка даярданып аткан болсоңуз, анда баардыгын терең изилдөө кылып, организмдин баарын көрүп, баардык нерселерди эске алып, иммунитетти жакшыртып, гормондордун фонун жакшыртып, баардык абалды эске алып, терең диагностикадан кийин гана кош бойлуу болууну сизге сунуштамак элем. Бул катталуучума диагностика жазылганда көбүңүздөргө суроо туулуп атса керек. Доктор, бул катталуучу ошол диагностикага жазылганда эмнелерди кылдың ошону диагностикага? Бул сыр менен да сиздерге бөлүшүп кетем. Биринчи, оору баяндарын изилдөө кылдым. Ар бир анализин индивидуал түрдө жазып берип, ал анализдер чыккандан кийин ар бирин индивидуал түрдө түшүндүрмө бердим. Кош бойлуулукку убакка даяр кылуучу витаминдерди жазып бердим, атайын индивидуалдуу. Кош бойлуу убакка даяр кылуучу тамактануу планын түзүп бердим, ошол менен тамактанды. Эмоционалдык абалын диагностика кылдым. Өнөкөт ооруларын аныктадым. Так дарылоо стратегиясынын себеби жанында ооруларды аныктап калдык, диагностика себептүү. Кош бойлуулукка идеалдуу даяр кылуучу жашоо образын түздүм. Тез таасир эткен өнөкөт ооруларын аныктап чыктым. Аларды дарылап баштадык. Тынчсыздандыруучу бүт факторлорду аныктап, кыскасын айтканда, полноценный өзүнүн мед картасын түзүп, азыр ошол мед картасына бүт маалыматтарды киргизип, динамиканы байкап жаткан учурубуз, урматтуу катталуучулар. Эгер бала пландоону каалап жаткан болсоңуз, анда мына ушул вебинардын астында менеджерге жазуу деген блок турат. Ошол жака менин ассистенттериме жазып, сөзсүз түрдө диагностикага жазылып, өзүңүздү дагы диагностика кылдырып, жолдошуңузду дагы диагностика кылдырып, андан кийин гана кош бойлуулукту пландасаңыз, бул сиз үчүн жана сиздин келечектеги балаңыз үчүн эң туура чечим болот, урматтуу катталуучум. Мына ушул видеонун астындагы номер дагы калтырылган 0556 800 600 деген номер. Мына ошол номерге да кайрылсаңыздар болот. Анда эмесе биз экинчи эненин таасирин өтөбүз. Бул кош бойлуу учурдагы эми эненин балага таасирин айтып кетели. Биринчи изилдөөнү карай турган болсок, атайын ушул тамактар боюнча жарыяланган изилдөөнү көрсөткөндөй, мынакей эненин анемиясы жана темир жетишсиздиги баланын акыл эс жана сүйлөө өнүгүүсүн кечеңдетери далилденген. Именно кош бойлуу учурдагы Nutrients деген журналга жарыяланган. Кош бойлуу маалындагы гемоглобин деңгээли төмөн энелердин балдарында акыл эсинин өнүгүүсү, көңүл топтоонун өнүгүүсү, тил үйрөнүүсү, сүйлөөсү, мээзинин өнүгүүсү, эс тутумунун өнүгүүсү бүт начар болот деп чыгарылган. Бизде төмөн гемоглобин менен төрөө бул тескерисинче мода өзүнчө. Сен ушундай 90-80 менен төрөп койдуңбу? Өтө күчтүү аял кезиң деп көбү таң калышат. Бизде бул нерсени модага, бирок эне төрөп коет, эптеп-септеп, башы айланып жүрүп, бозоруп жүрүп, бир нерсе болуп жүрүп төрөп коет. Бирок жыйынтыгында кандай бала төрөлүп атат? Эс тутуму начар, аутизм риски чоң, когнитивдик функциялары өнүкпөй калган, сүйлөөсү өнүкпөй калаткан, келечекте бүт ушундай бала төрөлөт. Ошондуктан темир жетишсиздигин кош бойлуу учурда 100% жок кылыш керек. Анткени темир жетишсиздиги баланын мээ нейрондорунун байланыш түзүү процессине түздөн түш катышат. Эгерде кош бойлуу учурда эненин организминде темир жетишсиз болсо, болду, бул процесс уже жүрбөй калат. Кыргызстанды карай турган болсок, ар бир 3 аялдын бирөөсү жеңил же орточо анемия менен жабыркайт. Бул конкреттүү түрдө мына келечекте төрөлө турган балага таасир этет. Менин көпчүлүгү сураша берет. Доктор, ушу вакцинанын айынан эле балдар сүйлөбөй жатат, же болбосо аба булганганын айынан эле сүйлөбөй жатат, же мындай эле. Жок, урматтуу энелер, мына сиздердин анемия менен төрөгөнүңөрдүн айынан балдар сүйлөбөй жатат. Бул факт. Буну эч ким четке кага албайт. Бирок көпчүлүк энелер анемиянын коркунучтуу экенин билбейт, баласына кандай терс таасир эткенин билбейт. Эми бирөөгө барып бир темир жастырып алып ичип жүрө берет, изилдебейт, неден анемия болуп атат. Бир ичип коет 3 ай. Анан ферритин жакшы болуп калса, болду, мен аяктым деп ойлойт. Бирок чынында андай эмес. Бул деген сөз эненин организмин бул төрөт маалындагы айрыкча кош бойлуу убакка чейин, кош бойлуу учурда, кош бойлуу убактан кийин дагы бул процесстерди өтө кылдат көзөмөл кылып туруш керек анемияны. Бизде жок, бир жылда бир жолу кан тапшырып коет дагы, анан гемоглобин аз болсо, мага гинеколог гемоглобиниң аз экен деп, мына витамин жазып бер деп ошону ичип жүрөт, анысынан эч кандай толук дагы чыкпайт. Экинчиси йод жетишсиздиги. Кош бойлуу учурдагы йод жетишсиздиги баланын акыл эс өнүгүүсүн жана сүйлөө жөнүндө
конкреттүү түрдө төмөндөтөрү бул изилдөөдө далилденген. Molecules деген журналга чыгарылган изилдөөгө көрсөткөндөй, кош бойлуу аялдардагы йод аз болгондо баланын калкан бези жетиштүү гормон бөлбөй калат, щитовидное железо. Натыйжасында эмне болот экен? Мээзиндин өнүгүшү жайлайт экен, интеллектуалдык өнүгүшү 10-15 пунктка чейин төмөндөп кетет экен. Элестетиңиз, йоддун жетишсиздиги айрыкча. Бизде болсо көпчүлүк азыр баягы кош бойлуу учуруна йодду кабыл албайт да, төрөп алгандан кийин баласыма йод берсем сүйлөп кетет, тигинтсем сүйлөп кетет деп жүрөт. А бирок уулап коет балдарын тескерисинче. Ошондуктан кош бойлуу учурда бул нерсе көңүл буруш керек. Кийин көңүл бурган бул кеч. Кыргызстан тоолук аймактарга киргендиктен йод жетишсиздиги кеңири таралган бизде. Ошондуктан йоддолгон туз колдонуу бизде эмне өтө маанилүү. Көпчүлүк учурда негизи йоддолгон туздан эле биз йодду ала алабыз нормада. А бирок кош бойлуу энелер дагы кошумча кабыл кылыш керек. Бул 100%. Каалайбы, каалабайбы айырымы жок. Үчүнчү, фолиевая кислотанын жетишсиздиги аутизм жана СДВГ ооруларынын коркунучун жогорулатары дагы бул изилдөөдө жарыяланган. 2021-жылы мета-анализде мээнин өсүшүнө жооптуу фолий кычкылын жетишсиз кабыл алуу баланын мээде фолат рецепторлорунун бузулушуна, андан улам аутизм, сүйлөө жана көңүл топтоо көйгөйлөрүнө алып келери аныкталган. Мындайча айтканда, бул изилдөөдө дагы айтат, кош бойлуулукка чейин жана кош бойлуулук учурунда фолиевая кислотаны ичип нормада кармап жүрүү 44%га чейин аутизм тобокелчилигин азайтат. 44%га чейин, урматтуу катталуучулар, көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн кош бойлуулукка даярдануу, кош бойлуулук учурунда бардыгын текшерип, кылдат көзөмөл, бардыгын диагностика кылуу бул баарынан чоң мааниге ээ. Төртүнчү, кош бойлуу учурдагы күйөөзү менен болгон мамиле аялдын. Эгер мамилеси жок болсо, начар болсо, социалдык колдоо аз болсо, бул конкреттүү түрдө баланын эмоционалдык жактан өнүгүүсүнө терс таасирин тийгизет. Антиоксидант деген журнал 2024-жылы жарыялап атат. Көпчүлүк үй бүлөлөрдүн кош бойлуу аялдын үй бүлөлүк мамилеси бузулган, күйөөзү же жакындар тарабынан колдоо аз болгондо организмде кортизол гормону жогорулайт. Бул болсо баланын мээзинин өсүшүн жайлатат. Мындай энелердин балдарында СДВГ, тынчсыздануу, түнкү уйку бузулуу аябай көп кездешкени мына 2024-жылы чыгарылган изилдөөдө далилденген. Эгер ушул вебинарды аталар көрүп аткан болсоңуздар, мен сиздерге өзүмдүн ойлоруман чыгарып алып бир нерсени сүйлөгөн жокмун. Мен сиздерге конкреттүү фактыларды сүйлөп атам. Ошондуктан кош бойлуу аялды колдоо, кош бойлуу аялга коргоо, аны жардам берүү, аны эмоционалдык жактан тынчтандыруу, ага коопсуздук тартуулоо, ошондой эле жакындары, айрыкта кайнене, кайната, кайнеже, тууган урук, эжеси, апасы, бардыгы булардын аялга кылган мамилеси чын жүрөктөн болуш керек. Биринчиден эптеп-септеп искусственный эле жакшы мамиле кылган боло бербеш керек. Чын жүрөктөн болуш керек. Анан мүмкүн болушунча кош бойлуу айымга мындай комментарий берип, мынтип калыпсың, анан семирип кетипсиң, анан тигинтип калыпсың, бетиң бузулуп кетиптир, так түшүп кетиптир деп бүт баягы эмоционалдык жактан кайра колдоо көрсөтпөйбү, социалдык. Эми көпчүлүк ойлошот да, аял кош бойлуу болсо деле бул идеальный ошо жаңы күйөөгө тийгендей болуп туруш керек. Антпесе болду, бул аялдын демек өзүнө кам көрбөй коюптур, өзүнө көңүл бурбай коюптур. Бул аял өзүн таштап салыптыр, анан минтип салыптыр, эми күйөөсү башка аял издеп кетет. Эми күйөөсүнө бул аялы кызыксыз болот. Көпчүлүк энелер кыздарына ушинтип айтат: "Эй кызым, сен чото өзүңдү таштап коюпсуң, минтип кетипсиң, тигинтип кетипсиң, бетиң карабай коюпсуң, тиягың карабай коюпсуң, биягың карабай, күйөөң таштап кетип калбасын" деп кош бойлуу аялды дагы баягы өзү менен өзү болуп, балага көңүл буруп, баланын өзүн камсыздап аткан аялды дагы ушинтип психологиялык давление кылып отуруп, колдобой эле тескерисинче аны чүнчүтүп, ошонун айынан кортизолун күн сайын көтөрүп, күн сайын кортизол көтөрүлөт. Бул түздөн түз. Мен сиздерге айтып кетейин, ошол эле кийин эле төрөлө турган келечектеги неберелериңиздерге, келечектеги ошол балдарыңыздардын балдарына эле аутизм, ар кандай ушундай психикалык оорулар менен ооруп калышына шарт түзөт. Ошондуктан кош бойлуу аялга, мисалы, чет жактарды, өнүккөн өлкөлөрдү карасаңыздар, жада калса кош бойлуу аялды скан кылбайт, мисалычы, сканирование кылбайт. Айрыкча мисалы, кош бойлуу аялдарды транспортто, общественный жерлерде аябай сыйлашат. Лифттерде мисалы, азыр бизде өзүңүздөр көргөндөй, жада калса ошол лифттерде дагы кош бойлуу аялдарды чыгарбай, жап-жаш балдар эле мисалы лифттин ордун бүт ээлешип алат. Мындайча айтканда, биздин коом социалдык колдоо өтө төмөн кош бойлуу аялдарга. Эми кош бойлуу болсоң эмне болупсуң? Кош бойлуу болсоң эмне биз деле төрөп атабыз, сен деле төрөйсүң да. Эмне сен эмне манас төрөп аттың эле деп эле айтат бетине. Манас деп. Урматтуу катталуучулар, негизи манас төрөйбү, семетей төрөйбү, любой кош бойлуу аял
Бул организми өзгөчө иштеген аял, гормондору өзгөчө иштеген аял. Бул жерде аял өзүнүн ден соолугу эмес, бул жерде дагы бир адамдын ден соолугуна жоопкерчиликти болуп атат. Дагы бир адам өзүп атат. Бул өтө оор процесс. Бул жада калса Куранда жазылган процесс болуп атат. Ошондуктан бул нерсеге мындай антип манас төрөгөндөй болуп жата бербечи, ана минтпечи, андай эмес. Өтө аяр мамиле жасаш керек. Өтө жогорку деңгээлде колдоо көрсөтүш керек. Мамлекет тарабынан болобу, башка тараптан болобу, күйөөзү, аялы, бардыгы, туугандары баары колдоо көрсөтүш керек. Бешинчи айта турган пункт бул эненин психологиялык стресси жана иммундук реакциясы аутизм менен байланыштуу болгону далилденген. Атайын ушул 2018-жылы чыгарылган изилдөөнү көрсөткөндөй кош бойлуу аялдарда катуу стресс, инфекция же депрессия организмде иммундук жоопту күчөтүп, баланын мээ түзүлүшүнө таасир этет. Жыйынтыгында бул абал түздөн-түз аутизм спектриндеги бузулууларга байланыш бар экени далилденген. Мына 2018-жылы чыгарылган. Эгерде кош бойлуу энени ушинтип дайыт этип, эмоционалдык жактан кыйнап, иммунитетине көңүл бурбай, акча бербей, витаминдерин толуктатпай, изилдетпей, биз деле төрөгөнбүз, сен деле төрөй бер деп бозортуп агартып төрөтө турган болсоңуздар, мына келечекте небереңиздер аутизм менен ооруп калуу коркунучу бар. Омега 3 жана D витаминин жетишсиздиги дагы сүйлөө жана эс тутумун өнөгөзүн кечиңдетет. Кош бойлуу аялдар байкасаңыздар көпчүлүк учурда элевит же ушунга окшогон бир мультивитаминдерди ичип жүрө берет. Башка витаминдерди алайын десе, акча бербейт же кой витаминдериң эле акча кетире бересиңби дейт. 2024-жылы чыгарылган систематикалык изилдөө көрсөткөндө кош бойлуу кезде майлуу балык, жумуртка, күн нурунун жетишсиздиги кадимкиде бул баланын эс тутумуна, сүйлөөсүнө жана көңүл топтоо жөндөмүн начарлатары далилденген. Бул деген сөз түздөн-түз омега 3 менен D витаминин мээнин нейрондук байланыштарын түзүүдө маанилүү роль ойнойт экени далилденген. Ошондуктан мен дайыма айтам, кош бойлуу айымдар бул 5 витаминди сөзсүз түрдө ичиш керек. Жөн эле ичпей, көзөмөл алкагында, терең диагностика кылынгандан кийин, так дозасын тандап, эң коопсуз, оригинальный, эң жогорку сапаттагы гана препараттарды тандаш керек. Барып сетевиктерден омега 3-ин алып же аптекалардан берип бүт начар сапаттагы препараттарды алып эмес, жок, өтө жогорку деңгээлдеги сапаттагы препараттарды ичиш керек. Жетинчи дагы негизги пункт күйөөзүнүн колдоосунун жоктугу жана стресс төрөттөн кийинки депрессия жана баланын жүрүм турум көйгөйлөрүнө алып келери далилденген. Бул Бангладеште ушул гинекология жана эндокринология жактан 2023-жылы жүргүзүлгөн изилдөө көрсөткөндөй, күйөөзүнүн колдоосуна ээ болбогон, жалгыз калган аялдарда жогорку деңгээлдеги кортизол жана иммундук реакциялар байкалган. Мындай энелердин балдарына көбүнчө жүрүм туруу көйгөйлөр, агрессивдүүлүк, социалдык адаптациянын бузулушу кездешкен. Мынакей бул жакта мен сиздерге кыскача таблица менен да көрсөтүп койдум. Менин практикамда да айта турган болсом, аутизм зүйлөөсү кечиккен балдардын бүт апалары анемия менен төрөгөндөр, кош бойлуу учурда жана мен айткан 5 витаминди ичпей койгондор, тоготпогон. Кыскасын айтканда, мына ушундай абалдарды мен өз практикамда сурайм да энелеринен, кандай өттү эле кош бойлууң, эмне кылдың элең? Бүт ушундай энелер экенине күбө болуп атам. Эгерде балаңыз аутизм болбой, сүйлөөсүндө өнүкпөй, толук кандуу өнүгүп, сонун болуп төрөлсүн десеңиз, анда кош бойлуулукту өтө идеалдуу өткөрүү керек. Жолдошуңуз, социалдык жактан, башкалар, тууган баардыгы колдоо керек. Сөзсүз иче турган 5 витаминди сөзсүз түрдө өз-өзүнчө кылдат көзөмөл менен, терең диагностика менен эң оригиналдарын алып ичиш керек. Мен мисалы өзүмүн диагностикама жазылган, көзөмөлүмө жазылган пациенттериме бул нерсеге өтө жогорку деңгээлде изилдөө кылып, ошонун негизинде жазып берем. Үчүнчү, иммунитетти жакшы кармоо керек. Төртүнчү, тамактануу идеалдуу кармоо керек. Анемия болбош керек, жакшы образыңыз идеалдуу болуш керек. Анан кош бойлуу учурда кылдат көзөмөлдүү болушуңуз керек. Жөн эле гинекологдун же урологдун эмес, жок. Уже сиздин организмиңизди терең түшүнгөн, сизди терең изилдей алган, бүт жактан ар тараптуу комплекстүү карай билген врачтын көзөмөлүндө болушуңуз керек. Мына ошондо гана сиз ийгиликтүү түрдө өзүңүздүн кош бойлуулугуңузду өткөрө аласыз. Кош бойлуулар үчүн арналган менде атайын VIP диагностикам бар. Ал жакта төрө тарыхы, анализдериңизге терең түшүндүрмө, жана айтып аткан 5 витаминди оптималдуу дозада тандоо, тамактануу планыңызды түзүү, кош бойлуу убактагы физикалык активдүүлүгүңүз ар бир периодуна жараша, так диагноз, стратегиялар, кош бойлуулук учурунда уйкуңуз, өнөкөт оорулар, дневник күн сайын толтуруп туруучу. Мына ушул нерсенин негизинде бардыгын жасай турган болсоңуз, сиздин абал сонун абалга келет. Ошондуктан кош бойлуу учурда болсоңуз, сөзсүз түрдө организмиңизди диагностика кылдыртып, бардыгын текшертип, комплекстүү карап, андан кийин гана эмне сизге балаңызды ийгиликтүү төрөп алууну сунуштайм. Анткени бул сиздин түздөн-түз балаңыздын ден соолугуна таасир эткен
нерселерден болуп эсептелет. Эгерде менин VIP диагностикам атайын ушул кош бойлуу айымдарга арналган диагностикага катталууну кааласаңыз, мынакей төмөндө ассистенттериме жазуу деп турат, менеджерге жазуу деп турат. Ошол кнопканы эле бассаңыз, сизге WhatsApp номер берилет, ошол жака жазып, кош бойлуу убактагы диагностикага эмне жазылсаңыз болот, урматтуу катталуучу. Үчүнчү эненин таасири бул бала төрөлгөндөн соң эненин балага таасири. Эмизүү, ойноо, өнүгүү, бала бакчадагы учуруу, атанын ролу, бүт ушул нерселер ошо бала төрөлдү да уже төрөлгөндөн кийинки таасири. Эмизүү баланын иммундук жана акыл эсинин өнүгүүсүнүн негизги пайдалуу болуп эсептелет, урматтуу катталуучулар. 2020-жылы чыгарылган изилдөө көрсөткөндөй, төрөттөн кийинки 2 жыл ичинде эмизүү, именно 2 жыл ичинде эмизүү эненин баласы менен болгон терең эмоционалдык байланышын, баланын эпигенетикалык эсин, мындайча айтканда, мээзинин клеткаларынын өсүү программасын түзөт да. Эмизүү мына дал ушул нерсени берет. Көрдүңүздөрбү, ошон үчүн эмизүүгө өтө өзгөчө көңүл буруш керек. Бала акыл эстүү, аутизми жок, ЗДВГ жок, толук кандуу болуп өсүүсүн кааласаңыздар, эмизүү бул эң негизги приоритеттеги нерсе. Себеби бала эмип аткан учурда эмоционалдык жылуулук алат. Эмизүү баланын иммундук системасын бекемдейт, акыл эсин, социалдык өнүмдө. Бул факт, бул ой эмес. 2020-жылы мына изилдөө чыгарылган, ошонун негизинде жасалган факт. Эненин жана атанын психологиялык абалы эмизүү узактыгына жана баланын өнүгүүсүнө таасир этет. Бизде көпчүлүк аялдар бар, доктор сүт чыкпай калсам эмне кылам, бул эмне болом, тиги эмне кылам деп. Бирок 2025-жылы чыгарылган мына жаңы мета-анализ көрсөткөндөй, энедеги депрессия, чарчоо же өзүнө ишенүүнүн аздыгы эмизүүнүн мөөнөтүн кыскартат. Ал эми атасынын эмоционалдык колдоосу жана катышуусу эмизүү мөөнөтүн орточо эсеп менен 3 айга чейин узартат. Ошондуктан сүттүн чыгып туруусу, баардык идеалдуулуусу бул атадан да көз каранды. Ошондуктан үй бүлөлүк гармония бул баланын өнүгүүсүнө, жүрүм турумуна, мээзинин өнүгүүсүнө өтө чоң таасир эткен факторлордон болуп эсептелет. Атанын ролу эмизүүнүн, байланыштын жана өнүгүүнүн эң негизги бекемдей турган нерсеси. 2024-жылы чыгарылган систематикалык кароодо көрсөткөндөй, атанын эмизүү боюнча билимдүү болушу жана аялын колдоосу баланын өмүрүнүн алгачкы айларында эксклюзивдүү эмизүүнүн ыктымалдуулугун 35%га чейин жогорулатары далилденген. Бул баланын мээзине, саламаттыгына, мээзинин өнүгүшүнө түздөн таасир этет. Ошондуктан көпчүлүк учурда эгер эне баланы эмиспей койсо, биз энелерди күнөөлөйбүз. Сен эмчегиңе сүт чыкпаганын айынан, же башка нерселердин айынан бала да эмбей калды деп аталар күнөөлөшөт. Ошондуктан бизде ислам динибизде жада калса, эгер энесинен жада калса сүт чыкпаса, сүт эне табып, ошого акчасын төлөп, балаңы эмистир деген жоопкерчилик бул эркек кишинин мойнуна жүктөлгөн. Эркек киши, ата бул нерсеге милдеттүү. Ата бул нерсеге милдеттүү болгону аз келгенс, ошондуктан ата эң биринчи ойлоно турган адам бул баласынын сүт эмүүсүн камсыздоосун ойлоно турган адам бул ата. Ата ойлонуш керек, менин баламды кантип ушул энесинин сүтү сонун чыгуусун камсыздашым керек. Эгер таптакыр болбой атса, кантип сүт эне табам, эмне кылам, каяка кылам. Жада калса, эгер өзүнүн энесинен сүт таптакыр чыкпай атса, жөн эле жана магазиндерде сатылган нанды ичире коюп же башка, жок, андай эмес. Конкрет түрдө сүт эне табып, ага акчасын төлөп, 2 жыл бою баланы эмизиш керек. Бул неге дегенде келечектеги баланын өсүүсүнө, өнүгүүсүнө түздөн түз таасир эте турган нерсе. Эгерде аялыңызда мисалы сүтү сонун чыксын десеңиз, сонун эмизүү процессин өткөрсүн десеңиз, анда сиздин эң негизги колдооңуз керек. Мына өзүңүздөр көргөндөй, атанын колдоосу, күйөөнүн колдоосу, психикалык жактан тынчтандыруусу аялын 35%га чейин эмизүү процессин жогорулатары далилденген. Көрдүңүздөрбү? Кийинки изилдөөнү карай турган болсок, атанын катышуусу баланын сүйлөөсүнө жана акыл эсинин өнүгүүсүн тездетет. Атанын жөн эле ата болуп эле жүрө бербей, эртең менен жумушка кетип, кечинде келген. Бизде негизи өзүңүздөр көргөндөй, мындай көпчүлүк аталар мындай кабыл алып алганбыз. Атанын милдети бул эшик, ата эч кандай бала тарбиялоого, баланы каралашууга эч кандай иши жок. Ата эртеден кечке чейин иштеш керек, иштегенден кийин достору менен 3-4 саат эс алыш керек, анан кийин үйгө келиш керек да, балдар баары уктап атканда укташ керек, кайра эртең менен кетиш керек. Эгер мындай жашоо образы боло турган болсо, билип коюңуздар,
өзүңүздөрдүн эле балдарыңыздардын келечегине доо кетет жана психология абалына доо кетет. Мынакей бул изилдөөнү карай турган болсок 2019-жылы мета анализде көрсөткөндөй баланын төрөлгөндөн кийинки алгачкы 12 ай ичинде атанын активдүү катышуусу именно алгачкы 1 айлыгынан баштап 12 айлыгына чейин. А бизде кандай кылат? Бизде бала төрөлөрү менен апасынын үйүнө алып барып таштап салат, 40 күн, кээ бирлер 60 күн, 2 айча ошакта жүрө берет. Мисалы көрдүңүздөрбү, 40-ка чыкканча жүрө берсин деп туруп таштап коет. Тиги келгенден кийин дагы атанын каралышуусу жок да. Айрыкча мына ушул 1 жаштан баягы жаңы төрөлгөндөн баштап 1 жашка чейинки куракта атанын активдүү катышуусу бул түздөн түз баланын өнүгүүсүнө, сүйлөөсүнө, мээзинин өнүгүүсүнө, социалдык көндүмдөрүнө 25% жакшыртаары бул изилдөөдө далилденген. Ошондуктан атанын мээрими, активдүү мамилеси, атанын энеге болгон, аялына болгон мээрими, баланын өзүнө болгон ишеничин, эмоционалдык туруктуулугун түздөн түз калыптандырат. Бул менин сөзүм эмес, же бир менин оюм эмес, фантазиям эмес. Бул мынакей конкреттүү түрдө 2019-жылы чыгарылган изилдөө, факт. Plus One деген журналга чыгарылган факт, урматтуу катталуучулар. Ошондуктан жаңы төрөлгөн балдардан кача бербей, апасы өзү карай берсин. Бизде көпчүлүгү баягы колика учурунда, баласы 3-4 ай учурунда мындай ыйлап аткан учурда таштап коет, апасы өзү карасын деп аталар эшикке чыгып кетет, башка калат. Ошондой учурларда өзгөчө көңүл буруу менен, өзгөчө мээримтегүү менен балага кам көрүш керек. Анан бул жерде дагы бир нерсени, дагы бир факт айтып кетким келип атат. 2022-жылы чыгарылган изилдөөдө баягы аялдын энеси барго, баягы эненин энеси, чоң эне, баланын чоң энеси, айрыкча ушу апа тарабы төрөттөн кийин кызын колдоп, баягы 40 күн деген алгачкы 40 күндүктө деле мына үйрөтүп, бардыгын тамак аш жагынан колдоп, бардык жагынан аракет кылганы, мына бул дагы кадимкидей баланын социалдык өнүгүүсүнө таасир этери далилденген. Ошондуктан ошо тайенелерге айтар кеңешим, мүмкүн болушунча кызыңыздарды аямыш болуп эмиспей эле кой, өзүң кыйнабай эле кой, смс эле берип кой, башка кылып кой дебей, тескерисинче эмизүүсүн колдоп, ошол нерсеге шарт түзгөнгө аракет жасаш керек. Андан кийинки изилдөө Open деген журналды карай турган болсок, 2022-жылы чыгарылган бул дагы систематикалык анализдөөдө ата-эне менен ымыркайдын ойноосу, сүйлөшүүсү, кармалоосу, эмоционалдык байланышы мээнин социалдык байланыш зоналарын активдештирип, кийин сүйлөөсүнө, өнүгүүсүнө, логикалык жактан ой жүгүртүүсүнө өтө чоң таасирин тийгизери далилденген. Кийинки изилдөөнү карай турган болсок, мына эң негизги учурга келдим. Атанын эгалитардык деп коет да. Эгалитардык өзүн алып жүрүүсү жана ой жүгүртүүсү бул баланын баягы багууга активдүү катышуусу, эмизүүсүнө, уктоотуусуна, бүт ушул негизи эле ушул эгалитардык ой жүгүртүүсү жана поведениясы баланын бүт ушул өзүнө болгон ишенимине, мээзинин өнүгүүсүнө түздөн түз таасир этери 2021-жылы чыгарылган изилдөөдө далилденген. Эгалитардык жүрүм турум бул эмне деп көпчүлүк адамдар түшүнбөйт. Буну жөнөкөй сөз менен айта турган болсом, бул атанын аялын жана өзүн баягы ата-эне катары тең укуктуу өнөктөштөр деп кабыл алыш. Мындайча айтканда, бала багуу бул экөөбүздүн тең жалпы жоопкерчилигибиз деген түшүнүк да. А бизде ата бул мынтетебиз да аялгач, сен үйдө бала карап отур, мен эшикте иштеп акча табам. Мына биздин функционал ушундай деп коет да. Жок, бул эшикте иштеп акча табуу бул как эркек катары, бул күйөө катары балага чейинки эле милдет негизи ар бир эркектинчи. А бул жерде эгалитардык мамиле деген балалуу болгондон кийин ата дагы жоопкерчилик алып, апа дагы жоопкерчилик алып, экөө бири-бирине жоопкерчиликти бала кароого келгенде жоопкерчиликти бөлбөй, бардыгын эле апага таштап койбой, баланы карашып, үй жумуштарын жасашып, түнү менен туруп, түнү бала ыйласа, аялын кыйкырып, барай карачы, баланы ыйлатпай деп туруп урушуп, аялын тургузбай, өзү туруп баланы тынчтандырып, аялынын нормалдуу уктоосун камсыздап, активдүү түрдө баягы бүт үй иштерине чейин катышып, бул нерсе жада калсам, неге динибизде дагы мына ушундай нерселер мисал келтирип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянында айтылат, бүт ошентип каралашкан. Себеби дегенде бул отношения, мындай мамиле баягы балдарга болгон жоопкерчиликти чогуу алып, аларды тарбиялоодо, багууда, кам көрүүдө, бул жөн эле баягы аялга жардам берүү эмес, бул келечекте өзө турган Кыргызстандын, улуттун келечеги боло турган балдардын акыл эси жогору, интеллектуалдык жактан жогору, IQ-су жогору, акыл эси мындай тунук балдардын калыптануусуна таасир этет. Ошондуктан көпчүлүгү баягы үй жумуштарын жасасам, мен өзүмдү эркек сезбей калам,
баланы каралашсам мен өзүмдү эркек сезбей калам. Эркектик сыпат кайда калат? Эркек деген мындай төрдө отуруп, приказ берип, тигини кыл, муну кыл деш керек. Мына ошол чыныгы эркек. Аялы өзү бүтүрүш керек, андай мындай деп баягы биздин ата бабаларыбыз ушундай болгон деп. Урматтуу катталуучулар, биздин ата бабаларыбыз тиги балдары чоңоюп калгандан кийин алар так мээримин төгүп, сонун өстүрүп чоңойгондон кийин анан ошондой болгон. Антип баягы адам өзүнүн жалкоолугун антип ар кимди шылтоо кылып, антип өзүн хан сезип бий сезе бербеш керек. Себеби дегенде хан сезсең деле, бий сезсең деле сен жөнөкөй адамсың, сен атасың. Ата болгондон кийин ата катары жоопкерчилик алыш керек. Күйөө катары ал жоопкерчилик ал өзүнчө, ал үй бүлөгүн кароо, багуу, ал башка нерсе. Бул жерде конкреттүү түрдө багышууга дагы. Себеби бул баланын түздөн түз аутизм болбойт оюусуна, сүйлөө өнүкпөй чоң оюусуна таасир этет. Мен бүт өзүмдүн практикамды карасам, ушинтип атасы же кетип калган, же каралашпайт, же башка жакта иштейт, же баягы апасына жүктөп койгон баардык жоопкерчиликти мен акча табып кыйратайын, а сен баланы карап кыйрат депчи. Мындай кылып туура эмес. Ошондуктан ата ымыркайды кармашып, жуунтушуп, ойнотуп, баласын баягы апасы эмизип бүткөндөн кийин колуна алып, аны уктатып, келинчегине жылуу сөзүн айтып, чарчаганды эс алууга шарт түзүп. Бул жөн эле баягы сөз эмес, бул изилдөөлөр аркылуу далилденген фактылар, урматтуу катталуучулар. Балага болгон жоопкерчиликти аял менен бирдей көтөрсө, бул эгалитардык жүрүм-турум болуп эсептелет. Мына ушундай жүрүм-турум баланын нормальный, дени сак, аутизм болбой, артта калбай, нормальный өз-өзүнө шарт түзөт. Бул биздин балдарыбыздын келечегибиз үчүн жасала турган кадамдар. Бул биздин балдарыбыз эртең адам болушу үчүн жасала турган кадамдар. Ошондуктан бул жерде өтө чоң жоопкерчиликтүү мамиле жатат, урматтуу аталар. Ата бул үй бүлөнүн эмоционалдык стабилизатору. Анын жылуу мамилеси аялды тынч, ал эми аялдын тынчтыгы бул баланын бактылуу кылат. Бала бактылуу болсо анын өсүүсү нормада болот, анын когнитивдик функциялары нормада болот, өзүн алып жүрүүсү нормада болот. Кийин адам болуп өсүүсүнө, калыптануусуна чоң таасирин тийгизет. Илимий тил менен айтканда, атанын катышуусу бул баланын психикалык иммунитети болуп эсептелет. Балаңыздын жөн эле иммунитети эмес, психикалык иммунитети идеалдуу болсун десеңиз, анда баланы карашуу процессине өзгөчө катышыңыз, урматтуу катталуучум. Мынакей бул таблицада мен дагы баардыгын көрсөтүп кеттим, изилдөөлөрдү дагы жакшылап карап чыксаңыздар болот. Бала төрөлгөндөн кийинки ар бир жылуулук, ар бир сөз, ар бир жакшы сөз, ар бир оюн, ар бир кармоо, кучактоо, уктатуу бул анын мээзине мен сүйлөйм, мен коопсузмун деген программаны орнотот, урматтуу аталар, урматтуу энелер. Ошондуктан эненин мээрими дагы, ага кошумча атанын мээрими дагы бул баланын ден соолугу менен акыл эсинин негизги азыгы болуп эсептелет. Ошондуктан балаңыздар 7 жашка чыкканга чейин, баягы сиздерден ажырап, садикке барган, мектепке барган куракка чейин колуңуздардан келишинче балдарга өзгөчө көңүл буруп, балдарга мээрим төгүп, атанын да мээримин, эненин да мээримин сүйүү тартуулап, ойноп балдар менен мындай баягы келечекти ойноп переживать этип, эми мен азыр иштебесем кийин келечегибиз эмне болот, анан мен азыр мындай кылбасам кийин көчөдө калып калсак азыркы учурда жашоого аракет кылсаңыздар, азыркы бар нерсеге шүгүр кылыңыздар, азыркы бар бул нерсе болду келбейт. Ошондуктан азыркы учурда ар бир адам жашоого аракет жасап, мына ошондо гана балдарына туура көңгөрө турган болсо, баланын психикалык абалы идеалдуу болууга келет, урматтуу катталуучулар. Менин дагы сизге мынакей ушул вебинар алкагында айта турган нерсем, сиздерден мындай суроо туулат: доктор, баардык эле эми адам минтип жасай албайт да, каралаша албайт да, баардык эле эне мисалы эмоционалдык жактан стабилдүү эмес, ата андай эмес. Кандай ата-энелер мындай нерсени жасай алат деген суроо туулушу мүмкүн. Биринчи, эгер сиздин нерв системаңыз идеалдуу болсо, ар ким сизге мисалы стресс кылат, ойлорду салат, проблеманы кылат, бул нерселерди сиз жөн гана мындай туура кабыл алып, туура чечүүнү билсеңиз. Экинчи, өнөкөт ооруларыңызды контролдой алсаңыз. Ар бир ата-эне баягы үй бүлө кургандан кийин өнөкөт оорулары башталат. Бели ооруп калат, башка жагы ооруп калат, ашказаны ооруп калат, ичи ооруп калат. Мындай өнөкөт оорулардын баардыгын колго алыш керек. Себеби адамда кандайдыр бир оору бар болсо болду, ал уже стрессте жашайт. Мындай стрессте жашаган адам кантип баласына мээрим төгө алат, өзүнө кам көрө албай жүрсө. Активдүү ден соолукка кам көрүүнү башташ керек. Витаминдер организмде идеалдуу болуш керек. Атада дагы, энеде дагы. Чарчоо болбош керек. Төшөк маселеси айрыкча ата-энеде, айрыкча балалуу болгондон кийин бул өтө чоң приоритеттеги маселе. Бул нерсе баардыгы идеалдуу болуш керек. Себеби ата менен эненин ортосундагы эң негизги сүйүүнү жарата турган нерсе бул төшөк маселелери болуп эсептелет. Ошого бул нерсеге өзгөчө приоритетте көңүл буруш керек. Өз ден соолугуна,
гигиеналык абалдарына бүт көңүл буруш керек. Мына ушул нерселер комплекс түрдө жасала турган болсо, сөзсүз түрдө анда мындай ата-энелер балдарына мээримдүүлүк алат, өздөрүнө бири-бирине мээримдүүлүк алат, сүйүү тартуулай алат. Кыскасын айтканда, балдарынын идеалдуу өнүгүүсүн шарттай алат. Эгерде тилекке каршы сизде бул нерселер болбой атса, жетишсиз болуп атса, анда сизге менин эң негизги сунушум, эң алгачкы сиздин жасай турган кадам бул организмиңизди диагностика кылып баштоо. Өзүңүздүн, жубайыңыздын организмин диагностика кылып, балдарыңыздардын идеалдуу өнүгүүсүн камсыздоо болуп эсептелет. Мен кандай болсом боло берем, балам өзү өнүгө берет, чоңое берет деген сөз туура эмес. Эң биринчи очередь ата-эне идеалдуу ресурс болуш керек. Ата дагы чоң жогорку ресурс болуш керек, апа дагы жогорку ресурс болуш керек. Диагностика жок, ден соолукка кам көрүү бул чырагы жок караңгы түндө жолго чыгууга барабар. Чырагы жок караңгы түндө жолго чыгып алсаңыз, бардык сиздин жасаган ар бир кадамыңыз бул кооптуу болушу мүмкүн. Аңды көрбөйсүз, ташты көрбөйсүз, бирдени сүзүп аласыз, караңгыда чырагы жок. Ошонун сыңарындай эле диагностика кылбай ар нерселер ден соолукка жасай берүү, ар кандай витамин ичесиз, башка кыласыз, тиги мактап койсо аны кыла бере турган болсоңуз, бул тилекке каршы сиздин ден соолугуңузга тескери иштейт. Эгерде балаңыз жаңы төрөлгөн, 7 жашка чейинки куракта болсо, мына ушундай 7 жашка чейинки курактагы балдар чоңоюп жаткан болсоңуз, урматтуу ата-эне, сизге айтар эң негизги кеңешим, эң биринчи өзүңүздүн ден соолугуңузга кам көрүңүз. Эң негизги сизге айтар кеңешим, өзүңүздүн ден соолугуңузга кам көрүңүз. Эч ойлонбостон менин диагностик мама катталыңыз. Диагностика учурунда айрыкча энелерге айтар сунушум. Диагностика учурунда эгер эмчек эмизип жаткан болсоңуз, эмизүү учурунда иче турган витаминдерди тандап берем. Анализдериңизди терең изилдейм. Сүтүңүздү идеалдуу чыгуусун камсыз кылам. Эненин индивидуалдуу түрдө сиздин тамактануу планыңызды түзүп чыгам. Физикалык активдүүлүгүңүздү жакшыртам. Так диагноз, дарылоо стратегиясын түзүп чыгам. Уйкуңуздун камсыздануусун, өнөкөт оорулардын аныкталуусун, ал эми аталарга болсо бүт терең изилдөө кылып, эркектик бүт потенциалын ачууга, ата болууга психикалык жактан колдоо көрсөтүп, организмине жетишсиз элементтерди толуктап, ар тараптуу мына комплекс түрдө ата-энеге мындай учурда колдоо керек. Көпчүлүк адамдар ата-энелик милдетти айрыкча баягы бала жаңы төрөлгөндөн 7 жашка чейинки курактагы убакты көпчүлүгү мындай жөнөкөй эле деп кабыл алат. Бирок бул ар бир ата-эне үчүн эң оор убакыт болуп эсептелет. Ар бир ата-эне мындай учурда биринчи өзүнүн ден соолугуна, өзүнүн партнеру болгон жолдошуна же келинчегинин ден соолугуна, төрөлгөн балдарынын ден соолугуна жоопкерчилик ала турган учур болот. Бул учур албетте өтүп кетет, бирок бул учурду сизге сунушум эң сонун, эң жогорку деңгээлде, жогорку ресурстуу абалда өткөрүүнү сизге сунуштайм. Эгерде мына ушул учурду сонун өткөрүп ала турган болсоңуз, сиздин балаңыздын келечеги, анын жүрүм туруму, кийин сүйлөөсү, социалдык калыптанышы, анын баягы ийгиликтери жашоодогу, анын окуудагы ийгиликтери, бардык ийгиликтери идеалдуу калыптанат. Албетте мындай бардыгы Аллахтын жазган тагдыры, бардыгы Аллах кандай берсе ошол нерсени берет. Бирок биз адамдар дагы бизге тандоо берилген, себептер берилген, бардыгын жасап, бул куракты ата-эненин эң оор курагын келиңиздер терең диагностика менен, кылдат көзөмөл менен бүт ар тараптан колдоп, психикалык жактан колдоп, физикалык жактан колдоп, сонун абалда өткөрүүнү камсыздайлы. Мен Бекчан Турабеков, өзүм жалпы практикалык дарыгермин. Атайын ушундай үй бүлөлөр менен, ата-энелер менен, алардын балдары менен көп жылдан бери иштешип келе жатам. Канчалаган жыйынтыктарга жете алышты, канчалаган аталар мисалы өзүнүн аталык потенциалын жогорулата алышты, эркектик потенциалын, өздөрүнүн ден соолугуна кам көрүүнү үйрөндү, келинчегинин, үй бүлөсүнүн ден соолугуна кам көрүүнү үйрөндү. Ошондуктан эч ойлонбостон диагностикага жазылып, өзүңүздүн организмиңизди терең изилдетип, бардык ооруларды аныктатып, андан кийин кандай кадамдар жасаш керек экенин так билип алыңыз. Анын үчүн жөн гана мына ушул видеонун астындагы номерди калтырылган 0556 800 деген номер, мына ошол номерге да кайрылсаңыздар болот. Же болбосо мынакей ушул менеджерге жазуу деген кнопка турат, ошол жерди басып, менин VIP диагностикама катталып, жеке диагностикадан өтүп, өзүңүздүн дарылоо планыңызды алып, ден соолугуңузга кам көрүүнү баштаңыз. Эгерде бул вебинарым сизге жаккан болсо, канчалык бир деңгээлде пайдалуу болгон болсо, сөзсүз түрдө лайк басып, менин YouTube каналыма катталып, вебинарды сөзсүз түрдө башка ата-энелерге жөнөтүп, жаңы үй бүлө курайын деп аткандарга, үй бүлө кургандарга, кош бойлуу тааныштарыңыздын баарына жөнөтүп, бул видео менен сөзсүз түрдө бөлүшүп кетиңиз. Себеби дегенде бул вебинарда биз жалаң фактылардын негизинде, цифралардын негизинде, изилдөөлөрдүн негизинде, чындыктын негизинде сөз кылдык. Ошондуктан бул чындыкты ар бир адам, ар бир ата-эне, ар бир айым
билиш керек. Анда эмесе барыңыздарга ийгилик каалап, барыңыздарга ден соолук каалап, мен Бекжан Турабеков сизди өзүмдүн жеке диагностикамдан күтөм.